Ошол акылыбыз менен болушубуз керек. Ысырапкерчиликти жоюшубуз керек. Ысырапкерчиликти жоюшубуз керек. Муну айтып атам го. Биздин кыргыздын каада салтынын бардыгы эле аталарыбыздын эмеси бири-бирине жардам берип эле болгон. Эч кандай онун алигинде, палигинде ырым-жырымдар али кийим пайда боло берет деп болгон сайын боло берет. Анда ырым-жырымы главный максаты бар да. Баласын үйлөгөн кезде көптөп барып үйлөп коелу. Калыңын төлөшүп коелу. Анан жашап кете турган мүмкүнчүлүк берип коелу. 5-10 жандык ошонун баласы үйлөнүп, ошонун өзү менен өзү болуп кетсин. Биздин каада салттын мазмуну эле ошол. Ошосо бирөөсү өлүп калса, өлүп калыптыр теги туугандар. Барып кайгысын бөлүшүп коелу. Каттуу кайгырып ооруп калбасын. Барып чайпай кылып берип алаксытып, барып көптөп көмүп коелу. Деген. Бул биринчиси ошондой. Жардам берүү. Барып туруп семизирээк бесин союп берели эмес болчу алар. Ансын о кезде ошо союп аткан себеби азыркыдай телефон жок, азыркыдай машина жок. Бир жака кызын берген, ал жерге чабаган бир күн барып жетет. Экинчи күн атка учкаштырып алып келет. Ошон үчүн 3 күн түн өтүп, анан 3 күн берки жанында жүргөн кишилер ачка отурбайт, анан ошондо айласы жок союлган. Алыстан келгендер тамак жейсиң. Анан алыстан келгендер деле куда сөөгө өздөрү даже ошо дагы кудасынын жанында 1-2 күн жүргөнгө алып келген, үйлөрүнө чейин ала келген, боз үйлөрүн. Тайларын жетелей келген. Ошол жерде өздөрүнүн тамагын өздөрү көтөрүп келген. Азыр эле биз ол кийин мына жакында эле башталды окшогон нерселер. Мен эле бала кезде эле көбүнчө эле кой эле союлчу өлгөн кишилерге. Ондан мурунураак алиги ачарчылык болгон экен, биздин аталар айтчу. Бир эме кесе атала менен деле куронок калган учурлар болгон экен. Эчтеке жок. Мен эле бала кезде эле көбүнчө эле кой эле союлчу. Анан кийин эле болгонго жараша анан жылкы союлуп калды. Так. Анан илгерки менен азыркыны салыштырбаш керек да. Илгери биздин аталарда башка иш болгон эмес да ошо. Мал сал эле баккан. Анан ошо болгону баласы үйлөнсө ошону үйлөнтмөй, анан өлгөндү көмбөй. Азыркыдай машиналайлык, двухэтажный үй салайлык. Жарышмай жок. Балам Америкадан октайлык деген жок эле. Самолет учпайт. Азыр эми бизде эле неужели элдин баарынан эле биз башкача элбиз бекебиз. Биз эле адрес эле ошол эле элдейбиз. Бир жерибиз ашык эмес. Кемирак болушубуз мүмкүн башка. Чынында сознаниябыз кемирак, ошону моюнга алыш керек. Башка акыл эстүү улуттар үйлөгөн күнү ошол үйлүү болуп калат, ошо үйлөнүп аткан балдар. Үйлөгөн күнү ошолор бир состоятельный болуп калат, наоборот. Биздики көпчүлүк массаныкы алиги байга теңелип, кедейлер деле массабыз биз мындай өтө эле бай эмес бизде. Основной масса үйлөнгөн күнүн эртеси проблема да, кредит төлөш керек. Кредит төлөгөнчө кайра ажырашып кетиш керек. Ошон үчүн эми токтош керек, акылдуусуна бербеш керек. Буга эч ким каршы чыкпаш керек. Анан эл көнбөсө заставить деле этиш керек. Мыйзамдуу түрдө азыр эми мыйзамдар чыгып атат. Ошол да. Анан окшогон нерселер. Мына Ирланддын дагы ушу өзүнүн тажрыйбалары бар экен. Ирланд молодец жигит экен. Ат башынын кулуну. Салымбек аксакалга. Как раз мына ушунун теориялары чөткө. Жок, бул практикага этип атпайбы, жана мисалы тойлорду кандай өткөрүп атасың Ирланд? Мисалы, мына мен ага 14 жылдан бери өткөрүп келем да. Ошол ат башыдан эле баштагам. Өзүмдүн айым Акмойын деген айда. Азыр мисалы мен канча практика өткөрүп атам? Улуу кишилер келет, бир 5 эле келин болот, бийлейм деген. Калганы музыканы кулагы ооруп, эшикте жүрөт, үшүйт. Эртеси я деп укпай калат да. Мен 14 жылдан бери музыка койдурбайм. Фонограмма эч ким ырдабайт. Сизде улуу адамдар келип деп мен айылымды сагындым, не берем деген ырларын ырдап койбосо, канкылдак жок. Жок. Келет дагы тамактарын ичет, кыргыздын салты, турмуш жөнүндө суроолор, оюндар берилет. Жаштарга тарбиялуу, улуулар бата жарыш кылат. Аябай кызыктуу. Орусча айткан скучный деп коет го. Анын скучный сысы да болбойт да. Болду, келет 2 саат 3 сааттын ичинде сонун болот. Кошумчаларды жаштарга берет. Мен мына практикамда азырда ошол балдар бар. Бир кой союп туруп, 100 кишини тосуп, кошумчаларына эртеси машина алган бала бар. Кошумчаларына саан 2-3 үй алып алып, сүйүнүп, тоюшу турбайбы дегендер бар. Караңыз, ушундайлар толтура. 14 жылдан бери алып барып эле келип сонун болот да. Кыргыздын салтына төп келет.
убакыт коробойт. Анан азыр тойго 6-га чакырса 8-де келип атпайбы? Мен той элерде мындай дейм. 6-га чакырыңыз. Жана лотереялык билет деп коет го. Айтыңыз. 6:15-те лотереялык билет ойнотулат. Чоң подарка ким кечиксе калды деп коюңуз дейбиз. Болду. Баягы белекти алыш үчүн 5-те келип алышат. Тойлор караңыз. Азыр 8-де баштай албай турат го. 6:15-те мен келеби, келбей, кудасы келтаби, келбей карабайбыз. Баягы оодалашабыз дагы 6:15-те баштай беребиз. Таң алышат. Ушунча эрте башталган тойго баары айтат. Биринчи жолу келип атабыз депчи. Анда тарс 8:30-да кетип калат. Айтор кээде күндүз 2-ге чакырабыз. Эч ким такси токтоп калды, алыс кечкире эле дебейт. Күн кирип баратканда тамагын жеп, батасын берип, сүйүнүп, кубанып, арак ичкен киши жок, бийлеген киши жок. Эч кимдин тебе-теги жоголбойт, устуканы колунда, сүйүнүп, өзүнүн аялын колтуктап, жаштар бактылуу болсун деп, тигилер болсо үй кафеге кантип төлөйм деп эмес, тамакты ысырап эмес. Өзү адам биринчи шорпо менен самсыга эле тоет өзү. Ошол эле. Тоет өзүчө. Анан мейли байлар болсо анын этин жеп коюшсун, жакшы эле болот. Мейли. Мисалы, анан мен байга тең келип мен кредит алып, эмне кылам эртең барып Орусиянын көчөсүн шыпырып, андан көрө аялым менен жыргап, сүйүнүп, катеме кызмат кылып отурбаймынбы? Эми элдин мындай да, элдин жалпы элдин эми Массалык. Көпчүлүк азчылык башыш керек да. Эми байларыбыз аз эле да. Ооба. Эми адам болгондон кийин атаңдашат. Ошолар деле бүт жалпы элибиз али жакырланып кетпеш керек да. Ошол кишилер наоборот, ошолор биринчи ошо экономичный нерсени. Анан чачкысы келип аткан болсо ошо жетим-жесирлер көп. Балам бактылуу болсун, мына той берип атам, ошо эл катары эле бердим. Бирок бир 20 000 доллар эме кылайын дедим эле, жетимканага бердим ушуну деп койсо да жакшы эле болот. Ал мына мен тойлордо видеолор балким сиздерге көрсөтөм го, балким каалоочулар болсо, мен той бергендерге айтам, сунуштай. Бүт эле 3 000, 5 000, 10 000 көтөрүп келчүлөр эмес, карлар, балдар үйүнө чакыргыла десек, сүйүнүп, бир стол, 2 стол, 12-24 кишини чакырып, карлар үйүнөн, балдар үйүнө келип, атайын кудалардын жанында столго отурушат. Сүйүнүп, ырдашып, баа жерден белектерди алып, ушундай тойду кафени биринчи жолу көрүп атабыз. Мынандай люстра бар турбайбы деп, балдар үйүнөн, карлар үйүнөн келип, ошолордун соогу, ошолордун батасы сөз тиет. Сиз айткандай байлар эмес, мына караңыз, аз Кыргызстанга белгилүү Аскар Салымбеков агабыз өзү ысырапчылыкты токтотолу деп, ал киши ысырапты токтотуп аткандан калгандар унчукпай эле кыла берсе болот дегеним да. Үлгү да. Акыл эстүү кишилердин баары эле бул нерсени колдоп атат. Сонда азыр анан той элер мындай кыжалат болот да. Эми балам сен арак кылбасаң же музыка кылбасаң мындай кызыксыз болуп калбайбы деп. Мен тойдун аягында баа бересиз дейм. Тойдун аягында, тойдон чыгып атканда, балам колуңду бер, визиткаңды бер, номериңди бер, мындай тойго биринчи жолу келишибиз деп, бир той алып барсам, жок эле дегенде, болбой калды дегенде 10 киши менен номеримди алып кетет. Ал 20 күндөн кийин, 30 күндөн кийин, 2 айдан кийин той берчү адамдар. Ошентип YouTube'га деле видеомду жүктөбөйм, тамадалар деле видео чыгара бербейм. Бирок бир жылда 360 күн болсо, мына күзүндө бир күндө түштөн кийин эртеңмен кээ бир тойлор даже 10-до башталат. Кыз узатуу тойлор. 10-дан 3-кө чейин бир той алып барсам, 4-тө барып туруп, кайра кечке бир той. Даже кээ бир күндөрүм болду, бир тойдо 3 тойду алып барган үлгүргөн күндөрүм болду да. Бир күндө. Бир күндө. Башка тамадалар таап берейин десем, жок эми дейт, мактангандык эмес. Баягы тойдо көрдүк эле, өзүң эле алып барып бер балам эми. Биз андан көрө кафенин убактысын эртең мененке жылдырабыз деп, ушундайлар болот да. Молодец, сеники бүт сарамжалдуу да той болот экен. Пайдалуу да той болот экен. Ашкадан сыйлуу да той болот экен. Той болот. Анан главный бей вечере да келе элет. Бей вечера келе алат. Карыптар келе элет. Анан жанагы көп адамдар музыкадан чарчап калат. Жана эстрададанчы. Анан ушунча туугандар 20 жыл, 30 жыл көрүшпөй жүргөн туугандар чогулат. Россиядан келет. Анан сүйлөшө албайт. Таң-кадуң ошо менен тарайт. Ол музыкаларды угуп аткан киши жок, мен билем. Жок, көпчүлүк эми. Мен музыкальный слухум бар. Сиз өзү музыка ойногон кишисиз. Музыкальный слуху бар киши мындай жаман көргөнүм менен эмес. Просто олорду укпай калат экенсиң да, ошо укпайсың, сыртка чыгып кетесиң, ал кезде тамеки чегип. Кээ бир ырчылар мени тааныйт, капа болот. Эми, конечно, албетте жакшы, биз ырчыларыбыз ошентип ырдатып, тойлорго алып келгенибиз жакшы. Биз аларды түзүк эле байыттык эми. Анын үстүнө булар дагы мындай бирле ырдап коюп, унанча миң доллар эми өздөрүнө жараша эми токтотуш керек да. Мен даже ойлойт элем, ошол жерде эң кызыгы эмне болот десең? Ошо сен туугандарың өздөрү ырдаган аябай кызык болот да, ошо калат, ошол эсте калат. Анан эми олорду эмне, алар пускай филармонияда ырдасын. Чынбы? Театр, биз театрга барайлык, филармонияга барайлык, тойлордо
болбогон нерсе. Жок, аларга деле оскорбительно. Айла жок. Ооба. Чалчаңдар. Жок, айтып атам го, через үчүр гонорарлар чоң болду. Жок, гонорар чоңдон дагы. Эми ал коммерческий деп өзү мындай баягы профессионал ырчылар өзү барбайт тойгочу. Сен ырдап атасың, элдер чай ичип, шарпылдатып, казан аяк тарактап турат да. Ошол аябай неприятно. Чынын айтканда, анан эми акчасын алам деп ырдап атат да. А бирок эми биз аз эл болгон үчүн айла жок. Артисттер тойго барат. Анан мисалы орустун эмелери чоң артисттер тойго барбайт. Жана Bizde halege bunday da artist hep bunday manisiz söylep koyuyoruz da. Bular Kuday suygan pendeler. Bular talanttın jaktan berilgen pendeler da. Oşonda biri ötkönde bir tarın otadı da, sen Irıspay'da etken mi? Irıspay otukadı. Sen kişine ırdap durçu biz kart oynap olaylı da bir hakimlere ayıp bir de. Oşa okşası da hazır. Onlar ırdap otadı. Biz kalırsak tam ekçeyip getiriyoruz. Ukkan kişi yok da. Bunday çetkende, çinde etkende da. Emi bir fonogramma. Bu muzikаны филармонияда угуш керек. Атай адам барыш керек. Атай ошону угуш керек да. А тойда ошол тиги тойда главный ким үйлөнүп атабы? Максат. Ушулардын максаты болуш керек. Ушуларга жакшынакай бата. Ушуларга жакшынакай киреше. Ход байдын баласы болсо да ошо күнү ал банкрот болбош керек. Ошо мен үйлөнгөндө эл журтум мени бир машиналы кылып койду. Же эл журтум бир үйлүү кылып койду деген бир сүйүнүч болуш керек. Эртеси али баш катыбаш керек. Biz bayağı ayet otamı biz oşo baldara kala turgan seni kötürüp ketip atабыз. Erkek kişiler kötürüp жүрөт. Мына кыска айтып коюңуздар, аябай узарып баратат. Эрланган эмне кыла алганда эмне сунуш бар? Мына Эрлан жалпы элге сунуштай турганын сиз айтасыз. Эми тамадалар макул десе, мага окшогон чала сабат тамадалардан бери тойду убакытты экономдой турган, оюндары пайдалуу боло турган, сиз айткандай жаштарга пайдалуу боло турган Кыргыздын улуттук колоритетинде дейбизби, пайдалуу төп тарабынан пайдалуу болгон программа бизде даяр бар. Кызганбайбыз, баарына беребиз. Ушуну жайылсак баардыгына пайда. Улуттук баалуулук, орусча айтканда гордость болот да. Батышты, чыгышты, ар жакты, бер жакты туурап эмес. Мисалы тойлордо 500 сом приз деп туруп, белек деп туруп, 10 жашка чейинки балдарды чакырамын да, жет атаңды сана дейбиз. Жет атасын эмес, о чоң атасын билбегендер толтура. Gelindерге чакырабыз, кайненесин жакшы көргөн, аябай жүрөгүмдөн жакшы көрөм деген келиндер чыккыла, белек бересиз, кайненесин жакшы көргөн келиндер азыр жок деген. Андан жактан шыбырагандыр отур, Кудай сактасын андан дегендер болот да. Ансындай, урматтуу эл журт, Кыргызга төп келе турган, баарына жага турган, улуттук баалуулукту сактай турган, бардыгына тарбиялуу боло турган той бул тамадалар элдик педагог болуш керек да. Деп ойлойм. Чала оюмда. Анан тойлор боло берсин, бул экономикалык жактан чындыгында кирешелүү иш. Ошо менен катар өтө чыгымда болбош керек, ысырапта болбош керек. Тойлордагы бир пайдалуу багыттуу болуш керек. Анан жанагы ар бир адамдын өзүнүн парзы бар да, ата-эненин парзы бар. Ошо парздарды аткарыш керек. Мисалы ата баласын үйлөш керек дегендейчи, туурабы? Ооба. Өлүктүн да өзүнүн парздары бар, өлүктүн өзүнүн шарттары бар да. Туура. Ошолор баары аткарылыш керек. Ооба. Бирок бардыгы акыл эстин ченеминде мына эми Кубанчака. Ооба, сиз мынтип эле жарышы эле элден бөтөнчү айтып атам го, биз элден бөтөнчү кылып беребиз кыргыздар менен. Казак бизге окшош. Ооба, алган эл эч кайсы кишилер айтат биз кыргыздар, мен деле кыргызмын дечи. Биз элден бөтөнчү эмеспиз айнана. Ооба. Башка улуттардан эч жерибиз ашык эмес. Şu çavulgan, çaçılgan yerimizde mындай батырыбызда ушу мәрттеп койсо эле бери жолу эле чачыла беребиз. Азыр заман чачыла турган заман эмес. Биздин балдар үйлөнгөн күнү олар ошо бактылуу болсун дагы кичине пайда көрүп калсын. Элим журтум мени үйлөп атканда ушул аттан машиналуу болуп калдым, же тамдуу болуп калдым дейт турган вариант ойлонушу. Чындап кошумча болуш керек. Ошо чындап кошум. Ата биз $100 кошуп коюп туруп, кайра $50 пакетти көтөрүп кетип атабыз. Анан биз укпаган музыканттарга төлөп атасыңар, не за что. Анан жана көп нерселер кошулуп кетти. Жана торт, чоң торт жейт дейбиз дейт. Аябай көп дем, ырым-жырым көбөйүп кетти. Ошол өтө эле черечи болуп кетти. Жана чоң торт жебесе болбой барабы. Биз качан торт деген билчемес элек айнана. Биз качан икра жечилик, икраңар жөнүнө койгулачы айнана. Дагы деле жебейт кыргыздар аны икра. Ага, мен алып барган тойлордо, мына 14 жылдан бери көргөн билгендер билет. Үйлөнүп аткан жаштар төрдө эмес,
Төрдө чоң ата, чоң апасы, тайата, тайнеси отурат, чоң өйдө туруп турат. Жаш балдар ылдый жакта кызмат кылат. Туура ошо өзүнүн тоюнда деле Өзүнүн тоюнда кызмат кылат. жакшы пата алсынчыбы? Ата-энелер балам тоюнда төрдө отурайын дейт, карасаңыз эле ата-эне пакет ташып алат, король менен королева өйдө чыгып кетет да. Андай болбой, ошо күндөн баштап кызмат кылат ата-эне.